Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз элим Москва шаарындагы коом, уюм, WhatsApp группа, кыскасы ынтымак, такси жамааты баарыңыздарга кайрылуу. Мына мондай элчиликтин алдында күнүгө жолугушуулар, күнүгө чогулуулар болуп атыптыр. Интернетте мен өзүм эле көрүп аткам, жардам берип атат деп. Бирок азыр посольствого келсек, эшигин жаап жооп бербей атат. Биздин бийлик өкүлдөрүнөн качан жардам келет бул белгисиз албетте. Ошондуктан урматтуу диаспора, урматтуу коом, уюм ынтымакты ушундай убакта көрсөтүп, баарыңыздар, жалпыңыздар бир чогулуп, бир единый справочный центр жана единый мындай помогательный, билбейм, кыскасы жалпы бир ынтымак мондай сыяктуу аренда калып зданияны, анан кандай десем, жардамга муктаж адамдарды ошол жактан дайыма кабыл алып тургандай кылып, вопросторун чечип бергендей кылып турсаңыздар аябай жакшы болмок деген ойдом. Урматтуу Москва шаарында эмгектенип жүргөн кайдыгер карабаган кыргыз элим, баарыбыз эле азыр кыйналбасак дагы алдыда эгерде бул вопростор чечилбесе баарыбыз кыйналып калышыбыз мүмкүн. Россия бизди целый вечность бакпайт. Ошондуктан ушул видеону дагы таратып, жана тааныштарыңыздар ошол диаспорада, ошол уюм, коом, соомдордо болобу, ошолор менен да сүйлөшүп, мындай өзүбүз кыймылдап, ынтымакта анан бийликке кайрылып, ошол бийликке биз көрсөтүп туруп кайрылсак, бул аябай сонун болот эле. Ага чейин деле бийлик өкүлдөрү албетте биздин кандай десем, кайрылуубызды четке какпайт. Анан урматтуу депутаттар, урматтуу дегенде эле жарашпай калды силерде. Бул вопросту чечишиңер керек. Ассаламу алейкум. Айта кетчү нерсе, ыйык Рамазан айыңыздар кут болсун, орозоңуздар кабыл болсун.